Жаратылышы кооз Акпуранын боюндагы Төлөкөн айылында 1940 жылы 1 апрелде Жоло Мамытов төрөлгөн. Өзгөчө жердин таасири жана да кайталангыс таланты бар. Адабиятта башка бирөөнүн таасиринде калып, бирөөнү кайталабаган акындардын бири Жоло Мамытов кыргыз поэзиясында жарык жылдыздай жанып кирген акын. Акындын туулган күнүнө карата айылдаштары жана туугандары эскерүү кечесин өткөрүштү. Ага белгилүү акын жазуучулар, коомдук маданий ишмерлер жана акындын жакындары катышты. Ким кандай десем, ушул дайыма ал киши менен сүйлөшкөн, мындай жолуккан өтө мындай кубанычтуу болчу эле да. Мындай себеби дайым жаңы бир нерсе айтат. Жаңы нерсе айтат. Ушул биз мен мектепте окуп жүргөндө, мектепке жолугушуу барганда дагы отуруп алып бизди урушат эле, китепти көбүрөөк окугула. Футбол ойноп келдим десем, сен батинкеми, батинкеңи жырткандан көрө отуруп китеп окуп шынды жырткыла деп айтчу эле да. Анан өзү да дайым билимге умтулган. Эгер мына ким чыгармачылыгы менен тааныш болсо, мына көп мына илимий сөздөр деле көп урлардындачы. Жоло Мамытовдун ушу поэзиясынан сугарылып өстүк да. Биздин жаштыгыбыз, байкы биздин чыгармачылыгыбыздын башталышы Жоло Мамытовдун аябай акын катары гүлдөп турган доорна туш келип, ар бир ырын жаттап, ар бир ырына шыктанып ушунчалык ошол Жоло Мамытовдун поэзиясын сүйүп ушундай калыптанган да чыгармачылыгыбыз. Анан мен дагы бир аябай өзүнчө дайым биринчи сыйлыгым чыгармачылыкта Жоло Мамытов атында сыйлык болгон. Ушул сыйлык аттан Жоло Мамытов атында сыйлыктын лауреатымын деп мен үчүн өтө чоң сыймык болуп, ошол дайыма айтып келатам. Иш чарада калемкерлер Жоло Мамытовдун чыгармачылыгына токтолушту. Акындын кадимки салттуу формада кыргыздын ыр түзүлүшүнө, ак ырларга да кайрылып, адабиятта өзүнүн ордун тапкандыгын, көп кырдуу талант ээси болгондугун, анын котормочулук өнөрү дагы бар экендигин белгилеп кетишти. Жоло Мамытовду ал эмес Америка ырдап атат азыр. Жоло Мамытовдун классикалык ырлары болуп калган Издейм сени менен Кусалык, бул чындыгын айтканда кыргыз улуттук ырларынын классикалык тизмесинин баш жагында турат. Бул ырлар мезгил өткөн сайын кайра күчүп, кайра жаңырып, кайра жашап, адамдардын жүрөгүнөн түнөк таап, адамдарды бириктиргенге, жашоону сүйдүргөнгө, бул жашоого келгенде баалуулуктар эмне экенин таанууга тарбиялайт. Бул ырлардын өмүрү абдан узун. Кыргыз жашап турганда бул ырлар Жоло Мамытовдун поэзиясы жашай берет. Иш чарада жаш акындар Жоло Мамытовдун чыгармаларын көркөм окушту. Бүгүн Жоло Мамытовдун эскерүү кечесинде чындыгында өзгөчө чоң жакшы деңгээлде өттү десем жаңылышпайм. Чындыгында ушул иш чара болот деген күндөн баштап биз даярданып баштадык. Бул жерде биз жаштар чын эле азыркы учурда биз көбүнчө өзүбүздүн акын жазуучуларыбыз менен мындай жакындан таанышып көрбөптүрбүз да. Ал эми ушул иш чарага жакындаган сайын биз Жоло Мамытовдун ырларын окуганда, ал тууралуу билгенде чындыгында биз мындай дүйнө таанымыбыз жогорулады десем жаңылышпайм. Жоло Мамытовдун көпчүлүк ырларына маани бере турган болсом, мындай лирикалык сүйүү темасында айрыкча жубайына көбүрөөк арналып жазылыптыр. Мен ойлойм, мындай иш чара көбүрөөк өткөрүлүп туруш керек. Анткени биз жаштар бүгүнкү күндө адабият, поэзия жагынан алысырап баратабыз да. Ал мындай иш чаралар көбүрөөк өткөрүлүп турса, анда биздин дүйнө таанымыбыз жогорулайт деп ойлойм. Акын Жоло Мамытов 48 жылдык өмүрүндө өз ысмын кыргыз адабиятынын тарыхында жаза алды. Рустам Абдыкадыров, Калмурат Рыскулов, Абдыманап Төрөбеков, Абдугулан Машаев өңдүү белгилүү оңчулар анын ыр саптарына жазган оондору эл арасында ырдалып келе жатат.
Бүгүнкү иш-чарага акындын жубайы кыргыз эл акыны Меңди Мамазаирова баалуу белектерин берип жиберди. Ошондой эле катышуучуларга акындын китептери, акчалай сыйлыктар тапшырылды. Гүлжана Жыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.